Выкупка эконом класс издеп жүргөндөр барбы? Ассаламу алейкум, мекенештер. Выкупка. Могу Hyundai Solaris келди. 5,5 айга выкупка берем деп жатат, туугандар. 5,5 айга. Видеону до конца көрүп турган, туугандар. Силер үчүн бул бесплатно. Давайте бирден лайктан басып туруп, колдон келишсе 1 2 3 комментарий жазып койгула, туугандар. Чё почём? Ден соолуктарыңар кандай, жакшыбы? Машинанын жылы 2018, 1.4 автомат, эки алды электро стеклоподъемники. Салонду көрөсүздөр, мынакей. Салон состояниясы таза. Мондай Android монитор коюптур. Көрдүңөрбү? Камерасы бар экен. Кондиционер бар. 458 миң пробег. Мына бир сыйра көрүп койгула. Машинанын лобовойунда трещинасы жок, лобовой целый. Урматтуу мекенештер, выкуптун условиясы мындай: страховкасы февралга чейин, ИПшник кыргыздар экен. Февралга чейин страховкасы бар экен. Алдын жумушка чыктым деген машина экен. Кыска нуска. Первоначальный взнос 250 миң, торг бар, калган 5,5 ай 100 миңден экен, туугандар. 250 миң торг деди первоначальный взнос. 5,5 ай 100 миң деп условиясын койду азырчы. Салонду көрөсүңөр, мынакей, салон состояниясы таза, туугандар. Эвакуаторлор бар, порогтору тегиз. Эшиктери раз, два, оригинал. ВИН номер, пауза кылып текшерип аласыңар. По состоянию авто эми, туугандар, жакшы эле экен мына. Летний дөңгөлөктөрү, мордасы целый. Мына, мотордун жүрүшү жакшы. Лонжерон тегиз. Мынакей, лонжерон тегиз. Так, крыло, капот оригинал экен, туугандар, мына. Мынакей. Чечилген эмес да. Крыло, капот оригинал, но экрандагы оригинал өзүнүкүчү. Мотор жагы жакшы. LED фарларды коюптур. Бул жагына келсек, порогтору тегиз. Так, ушу эшикте кичине небольшая царапинасы бар экен. Бирок оригинал. Мына, бул дагы оригинал экен. Так, стоп фонарьлери, трещинасы жок, крышка багажника ровный. Бул жактары тегиз экен мына. Жана бул жактары тегиз. Казан жак урулган эмес, казан жак таза. Көрдүңөр, а? Выкупка берилет, условиясын уктуңар. Дорогие друзья, у нас под выкуп Hyundai Solaris 2018 года, 1.4 автомат, под такси, документы на руках, ОСАГО до февраля. Условия вот такие. Пробег 458 тысяч. Первоначальный взнос 250 тысяч. Торг уместен. Далее 5,5 месяцев. Ежемесячная оплата составляет по 100 тысяч рублей. 5,5 месяцев по 100 тысяч рублей. Подробности вы можете узнать по телефону. Детали в оригинале, дорогие друзья. Я имею в виду именно железные детали.